Uza bara jatkan kündün maaniliu maalımattar menen tanıştırıp eferde Altın Beşik maalımat programmasy studiyada Nazgül Abdurahmanova salmatsyztarbы. Algach bugünkü çıgarılıştын kıskaça mazmunu. Ökülçülükте жарандардын жеке маселелери боюнча арыз муңу кабыл алынууда. Облыс аймагында өрүк бушуп, кургатуу өнүктүгү кызуу жүрүүдө. Өрүк кургатылып жаткан эмгек талаасынан бүгүнкү чыгарылышта. Кыргыз Республикасынын ар бир жараны бийлик органдарына, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына жана алардын кызмат адамдарына жеке маселелер боюнча кайрылууга укуктуу. Мыйзамда белгиленген жобону аткаруу максатында президенттин Баткен облусундагы өкүлчүлүгүндө да жарандардан келген каттар менен иштөө бөлүмү бар. Алардын ишмердүүлүгү тууралуу алдыдагы сюжетте. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн имаратынын биринчи кабатында жарандардын каттарын кабыл алуу бөлүмү өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Бул жерде негизинен жер бөлүштүрүүгө байланыштуу таза суу көйгөйү, ошондой эле социалдык, экономикалык жана башка көп маселелер боюнча кайрылышат. Жазылган каткалардын баарын Кыргыз Республикасынын президентинин министрлер кабинетинин төрагасынын Баткен облусундагы коомдук кабылдамасынын документти камсыздоо жана коомчулук менен байланыш бөлүмү топтойт. Бектилген график негизинде күн сайын кабыл алуулар жүргүзүлөт. Жарандар 12 түрдө кайрылса болот. Электрондук дарегибиз бар, электрондук түрдө кайрылса болот. Мындан сырткары каттар кейжи деген электрондук порталдар, ошол порталга электрондук түрдө арыз берсе болот. Андан сырткары жазуу түрүндө арыздар менен кайрылса болот. Эми алиментимди кыскартып берейин деп арыз берип, биз билбейбиз, кызым Бишкекте берди, Бишкекте жашап атат, Бишкекте жашап атат, көрүп кетти. Kışı benim koymaya çıkardım. Yani may boğunda çıktı da babam da okuşup birizlenip gitti. Жарандардын арыз муңдарын каттоого алган бөлүм тарабынан ошондой эле облустук жетекчилердин жарандарды кабыл алуу графиги да түзүлгөн. Ал графиктин негизинде аптанын жумуш күндөрү саат 14:00-дөн 16:00-гө чейин жарандардын арыздары боюнча кабыл алуу жүргүзүлөт. Карапайым калктын көйгөйлөрүн облус башчысы жеринде угуп келет. Мындан сырткары жарандардын арыз муңун кабыл алуу алыскы аймакта жашагандар үчүн онлайн форматта да жүргүзүлөт. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр-Кожо Жапаров бүгүнкү күндө жергиликтүү бийликке катуу тапшырма коюп атат. Элдер менен тыгыз иштеп эле элдерди жер жерлеринде элдердин көйгөйлүү маселелерин чечкиле деп. Ушул боюнча да областта, райондордо, ошол менен бирге айыл өкмөттөрдө бир канча жумуштарды алып барып жатабыз. Азыр областта экинчи күндөрү саат 2-дөн 4-кө чейин жарандарды кабыл алабыз. Айыл өкмөттөрдүн башчыларына жана райондордун жетекчилерине азыр катуу талаптарды коюп жатабыз. Ар бир адамдын жарандын көйгөйлүү маселелерин жер жерлеринде чечүүгө аракет кыла деп, ар бир адамды кабыл алгыла деп. Эгерде ошол жерде маселе чечилбей кала турган же областтын мамлекеттин деңгээлинде чечиле турган болсо, анда инстанция менен бизге кайрылуу болушсун деп. Кайрылуулар түрдүү багыттарды камтайт. Мисалга, турмушта кабылган маселелери боюнча чек ара маселеси, таза суу, жол жана башка бир катар социалдык маселелер. Келген каттар мыйзамга ылайык 14 күн ичинде жооп алат. Негизинен каттардын жообу көпкө күттүрбөйт. Эгер кайрылуудагы маселелер дагы убакытты талап кыла турган болсо, мыйзамдуу түрдө аны бир айга узартканга жол берилет. Жарандар бардык маселелери менен кайрылса болот. Эгерде биздин ыйгарым укуктуу өкүлдүн компетенциясына кирбесе, тийиштүү адистердин катышында консультация берилет жана тийиштүү жерлерге арыздар менен кайрылууларына көмөк көрсөтөбүз. 2022 жылы Баткен облусу боюнча 704 жаран арыз менен кайрылган. Район шаарлар боюнча алып караганда Баткен районунан келген арыз дооматтар 241-ди түзгөн. Андан кийин Лейлек районунан 144, Кадамжай району 141, Баткен шаары 78, Кызылкыя 60, ал эми эң аз арыз муң менен Сүлүктүү шаарынан 17 жаран кайрылган. Быйылкы жылдын 6 айында облус боюнча жалпы 438 арыз келип түшүп, аткарууга алынган. Келип түшкөн арыздын ичинен 404-ү аткарылып, 34 арыз бүгүнкү күндө аткарууда турат. Кароонун жыйынтыгы менен 147 арыз оң чечилип, 15 арыз жарым жартылай чечилип, 13 арызды чечүү үчүн тийиштүү иш-чаралар жүргүзүлгөн. Кече ушул сентябрдагы урушта өзүм күйөөм индивалид келип, кандай немелер менен өтүп кетти. Бул ок деген ам неме ам болгон, пешенелерге неме деген эч бир немесин көрбөдүк. Ушул доктурдагы морт боюнча эле сүйлөп немесин ушинтип отурабыз. Эмне ушуларга каратам мына балдарым айтты үй деп неме кылсам майли деп алынбай неме кылып турат.
Мәлім мен бияғын өзім қарап атам, кетіп неме қылып берем деп сіздерге немеде тұрады деп шүнтіп айтып тұрады. Еш бір қапасылығы жоқ, немеге үкіметтерге рахмат. Жалқы мүмкін бергенге, күйген жайызды оңдап салып бергенге рахмат. Олар шүнчалық қылып бергенде біз адыр қаяқта неме қылышымызды білмей келек. Рахмат президентімізге рахмат. Биз буга чейин республикалык бюджеттен скважиналарды оңдоо боюнча бир аз кап жүзүндө кайрылып, грант айылыбызга республика бюджеттен акча бөлдүргөн элек. Ошол иштер жарым жартылай бүтүп кетип калып, ошолор эмне үчүн бүтпөй атат? Ошол азыр поливной учурунда скважинадан чуу чыгып бериш керек эле да, бизге ошол эмне үчүн жарым аткарылып кетип калды? Ошону качан улантып дальше бүтүрүп бересиңер? Себеби биздин уже биринчи эгиндер жыйылып, экинчи эгиндер башталып атат. Уже бизге суу таңкыстыгы пайда болуп атат. Ошону чече берсеңиз дедик, анан губернатор канааттандырып эле жооп берди. Плюс эртең барып ошол жерде өзүм барып көрүп, эл менен жолугам деп азыр бизге эртең менен саат жетиде деп бизди узатты. Мындай кабыл алуу деле мындай жаман болгон жок, жакшы деңгээлде болду. Азыркы учурда мамлекеттик саясаттын түпкү мааниси жарандардын маселелерине дыкат көңүл буруу, эл мүдөөсүн ишке ашыруу болуп саналат. Белгилей кетсек, эгер кандайдыр бир сунуш же чечилбей жаткан маселе болсо, ар бир жаран мамлекет башчыга кайрылууга укугу бар. Назгүл Абдрахманова, Жыргал Абдижалил уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Аларча мемориалдык көрүнүштөндө Кыргыз Республикасынын баатыры, кыргыз эл артисти, кыргыз кереметин жаратуучулардын бири Залкар кинорежиссер Болот Шамшиевтин эстелиги ачылды. Колунда манас китебин кармап ойлуу отурган режиссердун эстелигин белгилүү скульптор Тамила Маматова жасады. Эстеликтин ачылышына Кыргыз Республикасынын Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Алтынбек Максутов баштаган бир катар мамлекеттик жана коомдук ишмерлер, кино театр өнөрүнүн өкүлдөрү Болот Шамшиевтин юбилеюсу катышып, эскерүү сөздөрүн сүйлөштү. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өз сөзүндө Болот Шамшиевтин режиссерлук чеберчилигине токтолуу менен Залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын кинодо эң мыкты ачып бере алгандыгын баса белгиледи. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун буйругу менен Болот Шамшиевке көз өткөндөн кийин ыйгарылган Кыргыз Республикасынын баатыры наамын акшымкар төш белгисин расмий түрдө уулу Чыңгыз Шамшиевке өкмөт башчы тапшырды. Кыргызстандын аймактарында вакциналарды сактоого ылайыкталган 8 кампа курулуп жатат. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, учурда оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө департаментинин райондор аралык борбору үчүн 6 кампанын курулушу жүрүп жатат. Алар Токтогул, Алабука, Баткен, Жалал-Абад шаарларында жана Араван айылында жайгашкан. Ал эми Бишкек менен Кербен шаарларында жакынкы күндөрү курулуш иштери башталары планда. Бул объектилер дүйнөлүк банктын COVID-19га ыкчам чара көрүү долбоорунун алкагында каржыланат. 2023 жылы жалпы республикалык тесттин жыйынтыгы боюнча 29799 адам же катышуучулардын 58.3% 110 жогору бал алды. Билим берүү министрлигинен билдиришкенде жалпы республикалык тестке өлкө боюнча 51073 адам катышкан. Бул жылы тесттин максималдуу көрсөткүчү 236%, эң азы 29%, орточо 121.8% түздү. Теманы улай. Билим берүү жана илим министри Каныбек Иманалиев Кытайдын Кыргызстандагы элчиси Ду Девен менен жолукту. Бул тууралуу ведомствонун басма сөз кызматынан билдиришти. Жолугушууда Кытай элчиси министр Иманалиевке КМШ стипендиялары программасынын алкагында Кытайдын жогорку окуу жайларына өткөн 10 кыргызстандык стипендианттын тизмесин тапшырды. Элчи кыргызстандык студенттер аракетчилкелерин айтып, Кыргызстандан барган студенттер Кытайдын жогорку окуу жайларында билимин мыкты көрсөткүчтөр менен улантып жатканын белгиледи. Мындан тышкары элчи Ду Девен
13 июлдан 25 июлга чейин Кытайда уюштурула турган жайкы лагерге Кытай тарап 2 окуучуну бир коштоочусу менен чакырып жатканын кабарлады. Министр Каныбек Иманалиев Ду Девинге жагымдуу жаңылык үчүн ыраазычылык билдирип, жайкы лагерге бара турган окуучулардын тизмеси 1-2 күндө такталып жибериле тургандыгын айтты. Облыс аймагында өрүк пышып, кургатуу өнөктүгү кызуу жүрүдө. Жалпы Баткен аймагы боюнча 8000 гектардан ашкан аянтта өрүк бактарынын 30дан ашкан сорту өстүрүлөт. Өрүк кургатылып жаткан эмгек талаасынан кабарчы болуз Айсулу Абдиллаким кызы айтып берет. Баткен эли үчүн жай мезгилинин 3 айы өрүк кургатуу мезгили деп эсептелет. Учурда өрүк кагуу, аны ырштоо, баргек жасоо өнөктүгү күч алып турган кез. Дал ушундай өрүктөрдү кургатып, учурда жумушчу күчтүн жардамында иш алып барып жаткан Баткен шаарынын тургуну Батыр Шүкүровтун үйүндөгү иш аракет тууралуу чагылдырып беребиз. Базардагы баасынын төмөн түшүп кетиши багбандарды жаңыча иштөөгө түрткү берүүдө. Анткени мурдагы эптеп кургаткан өрүктөрүн азыркы учурда сапаттуу кургатуунун аракетин кылышууда. Негизинен өрүктү таза сапаттуу кургатса, мунун баасы да жогору болот. Экинчиден кардарлары да көп болот. Азыркы убакта бизде өрүктөрү чийки ала турган завод фабрикаларынын жоктугуна байланыштуу биз ушундай кустарный методду колдонуп кургатабыз. Себеби бул алыскы чет өлкөгө, айрыкча негизинен Россияга, Казакстан өлкөлөрүнө бизде оптовиктер же болбосо дүң баасынан келип алчулар өздөрү үйлөрүнөн келип ушулар өрүктөрдү сатып алып кетишет. Чатырга какканыбыздын себеби жерге түшсө мынау сиздер көрүп турган өрүктөр жарылбай түшөт. Эгер жарылып калса, бул жарылгандан шире агып кетет да, шире сакса бул салмак баспай базарда баасы төмөн болуп калат. Ошон үчүн муну биз чатырга кагып алып, муну анан яшке бирден терип, анан муну сууга жууп, алтын күкүрткө ыштайбыз. Бул демдейбиз деп айтылат. Алтын күкүрткө демделгенде бул өзүнүн түсүнө кара түскө жоготпостон сары түстө болуп, анан товарный вид деп коебуз. Ошо товарный види жакшы болуп, базар баасы жогору болот. Өрүктү кургатууда мына ушундай чатырларга кагуу өтө маанилүү. Анткени өрүк жарылбай, ширеси агып калбай, жерге түшсө чаң болбой, сапаттуу кургатууга мүмкүнчүлүк болот. Бул өрүктү сөзсүз түрдө жуушубуз керек. Анткени астыда бут мусор, таң тумдан тазалап анан жөнгө түшүрөбүз. Бул адам ден соолугуга жакшы деп ойлойм. Жууп тазалап тандаганчы. Өрүктүн даамдуу болуусу үчүн мээ кайнаган ысыктын болушу шарт. Бүгүнкү күндө Баткен жергесинде абанын температурасы 35 градустан 40 градуска чейин ысык болууда. Менимче бул да жетишсиз ысыктык. Анткени күн салкын болгон сайын өрүктүн бышуу процесси жайлайт. Ошондуктан күндүн ысык болуусу сапаттуу, даамдуу жана эң негизгиси адам организмин ден соолук үчүн баалуу витаминдерге бай өрүк какты алуунун негизги критерийи. Баргек сыкма кылуу процессинин үстүндө иштеп атабыз. Баргекти биз көп убакты талап кылат, бирок көп убакты талап кылганы менен базарда жакшы баада өтүш үчүн кургатып, күнгө жайып, тактага бирден тизип ушинтип кургатабыз. Бул сөөгү ажыратылганы биринчиден муну сатканда жакшы кетет, экинчиден бул данектердин отдельный да биз сатылат. Жок дегенде килограммына 35 сом, 30 сомдон сатылса деле өрүктөн чыккан мисалы бир түп өрүктөн жок дегенде бир мешок, жарым мешок данеги чыгат. Мына ушундай баргектерди жасоо үчүн атайын калың пленкаларды сатып алып же ушундай тактайларды кесип атайын каражаттарды жасап кургатышат. Бул өрүктөрдү сапаттуу жана бат кургатууга ошондой эле иште бир кыйла алдыга жылдырууга чоң мүмкүнчүлүк болот.
Негизинен бул ышталбаган өрүк менен ышталган өрүктүн айырмасы кургатуу процессинде да, анан аны сатуу процессинде да жана аны сактоо процессинде да айырмачылыктар бар да. Биринчи эле кезекте бул ышталган өрүктү сактоо жеңил, анан кургатууда деле бат кургайт ышталган өрүк. Анан үчүнчүдөн мунун кардарлары да ошол чет өлкөгө көп алып чыгып кетишет. Бирок экинчи жагы ден соолукка пайдалуу жагынан негизинен бизде ышталбаган натуралдык өрүктөр пайдалуу, бирок аларды кургатууда көп процессти талап кылат, себеби аны күнгө көбүрөөк убакытта кургайт жана аны сактоо процессте кыйыныраак, себеби алга бат курт түшүп кетет. Багбандар быйылкы жылы өрүк түшүмдүүлүгү жакшы дешет. Ал эми баасы өткөн жылга салыштырмалуу арзан болууда. Ошондуктан өрүк канчалык сапаттуу жана таза болсо, ошончолук баасы жогору болорун багбандарыбыз билип калышты. Мына биз азыркы учурда ушул натуралдык кургатуу турган өрүктөрдүн сортун көбөйтүп, ушул сортту кургатууга көбүрөөк басым жасап атабыз. Себеби азыркы учурда дүйнөлүк баа, дүйнөлүк рынокто негизинен ушул ден соолукка пайдалуу натуралдык кандеги өрүктөр, биздин мурдагы ата бабалар байыртадан ушул натуралдык өрүктөр көп кургатып келишкен. Өрүктү демделгенден караганда бул натуралдыгы негизинен ден соолукка пайдалуу. Анан экинчиден жесең да аябай даамы да жакшы. Анан бирок мунун бир эле минус жери курт бат түшөт. Сактоо бир аз кыйынчылыкка турат. Курт эмне үчүн бат түшөт? Себеби бул натуралдык таза болгондугунан, химикаты болбогондугу үчүн, курт да ошону таап жегендиги үчүн азыркы учурда көпчүлүгү ушул натуралдык кургатууга өтүп атышат. Бул негизинен жүрөк кан тамыр ооруларына эң бир пайдалуу ушул натуралдык өрүктү айтышат. Эртең менен турганда ушунун 3 даанасын кайнак сууга салып туруп, бизде чүлү деп коет, же болбосо кайнак сууга салып ушунун суусун ичип өзүн кошуп жесе бул жүрөк оорудан анча көп арылат экен жана жүрөк ооруларынын алдын алууга мүмкүнчүлүк түзөт. 40 градус ысыкта таш үстүндө кургаган өрүк кактын адам организми үчүн пайдалуулугу салттуу медицина тарабынан да, элдик медицина тарабынан да далилденген. Дүкөндөгү энергетикалык же ар кандай химиялык заттар кошулган суусундуктардын ордуна, жада калса чай ордуна өрүк шербетин ичүү сунушталат. Өрүк ширесинен жасалган суусундук ден соолук үчүн пайдалуу экендиги практика жүзүндө далилденген. Биз азыр өрүк шербетин даярдоо ыкмасын көргөзүп беребиз. Мында 4-5 даана жуулган өрүктөрдү, натуралдуу өрүктөрдү мына ушундай орточо чыныга салып, үстүнө кайнак сууну куябыз. Буга дегенде 3-4 саатка демдеп коебуз. Же болбосо түнү менен коюп койсок, бул эртең менен ичүүгө даяр болот. Ал эми баарыбызга белгилүү, бул өрүк шербети ден соолукка өтө пайдалуу, ал эми бир нече оорулардын алдын алууга жардам берет. Кыргызстандык эки актриса Екатеринбургда өткөн эл аралык театр фестивалында мыкты болду. Бул тууралуу Маданият, маалымат, спорт жана туризм министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, Екатеринбургда заманбап драматургиянын эл аралык театр фестивали аяктады. Фестивалдын жыйынтыгы боюнча Кыргызстандан эки таланттуу актрисалар мыкты деп табылды. Алар аялдын мыкты ролу Кыргыз Республикасынын эл артисти Назира Мамбетовага берилсе, экинчи пландагы эң мыкты актриса Марина Фальманга ыйгарылды. Акыркы саатка алынган кабарлар топтому мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.